Эмилбек Түлкеев Белсаз жайлоосуна 16 жыл мурун келип отурукташкан. Ошондон бери үй бүлөсү жана бир туугандары менен биргеликте сезон маалында жылкы багып, бие саап, келген конокторду тейлеп, үй бүлөлүк ишкерлигин ийгиликтүү жүргүзүп келет. Бул биз азыр жүргөн жер Белсаз жайлоосу болот. Ушу Сынташ айыл өкмөтүнүн жайлоосу. Мындай айтканда Сынташ айыл өкмөтүнүн бермети деп деле айтсак болот. Илгертен бери ушу биздин чоң аталарыбыз ушу жерде мал багып, оокат кылып келген. Чоң аталарыбыз анан ушу чоң аталарыбыздын ишин улап, биз ушул жакта мал багып, биз дагы азыркы жаңы ыкма менен оокат кылып келатабыз да. Кыргызда айтып коет эмеспи, жылкынын санын айтылбайт деп. Бирок ошентсе дагы бизде бир 400-дөй жылкыбыз бар. Ошо менен оокат кылып келатабыз. Ал 100дөн ашык жылкы болот. Анан кийин биз убагында Сынташ айыл өкмөтүнүн Сынташ колхоз деген бар болчу да, Союз учурунда. Ошол убакта эле немистер ушул жерде бие саап башташкан. Союз боюнча эң биринчи ушул жакта вакуумный доенияны колдонушуп, жаңы ошондо башташкан да. Ошол ыкма менен эле биз саап келатабыз. Кардарларга биздин сүтүбүз абдан жагат. Себеп дегенде биз 2040 метр бийиктикте турабыз. Жана деңиз деңгээлинен өйдөрөөк турабыз да. Ошондуктан биздин чөбүбүздүн дагы качествосы жакшы. Биздики 80% Алматадан келет, Казакстандан келишет да. Ошолор келип, мындай айтканда туризм өнүгүп атат да. Ошондуктан ошо биздин улуу урматтуу президентибиз ушу туризмге аябай көп азыркы маалда көңүл буруп атпайбы? Мына ошо да бизге аябай жардам болуп атат. Мына границаны өткөнгө, аябай туристтерди тартканга аябай жакшы өкмөт шарт түзүп берип атат. Бизге аябай ошо майдай жагып атат да негизичи. Потому что биздин жана айтып кетпедимби? 80%биз бул деген биздин Казакстандын кардарлары көбүнчө. Карманыбыз короосундагы саан бээлерди немистердин ыкмасы менен механизациялап, атайын аппараттын жардамы менен саап келет. Бул ыкмага жылкылар да көнүп, кезек менен өздөрү келип турушат. Бир 1981 жылы Союз боюнча эң биринчи бээлерди вакуумный доение менен мына ушул жерден башталган да. Мындай айтканда ушул жерде немис калкы жашачу, Ротфронт деген айылда, биздин колхоз Сынташтын ичинде да, Сынташ айыл өкмөтүнүн ичинде. Анан ошолор биринчи бээни саап көрүшкөн ошо немистер. Анан ошо немистердин сааган ыкмасы менен эле биз саап келатабыз да. Биздин чоң аталарыбыз илгери кол менен эле саачу, кол менен эле бүт эле кыргыздар саагандай эле саап келчү да. Анан ошо немистер ушундай жаңы ыкма киргизип, механизировать этип ушинтип саап көрүшкөн да. Анан кийин жылкы деген негизи аябай акылдуу хайванаттын бири да, мындай айткандачы. Ошон үчүн булар бат эле көнүп кетти да ушундай ыкмага. Айтымында бээлерди алдын ала ушул тартипке үйрөтүшкөн. Мындан сырткары ал классикалык музыка коюп берет. Карманыбыздын белгилешинче бул ыкма бээлерди тынчтантып, сүттү көбүрөөк беришине оң таасирин тийгизет. Бир гана новаторствобуз музыка коштук. Музыканы кошуп, ушу музыка менен саап көрөлүчү деп биз убагында Израилден көргөнбүз, жана уйларды ушундай классический музыка менен саап көргөндө. Анан биз да саап көрсөк, биздин мындай айтканда бээлерибизге аябай жакты да. Анан сүтүбүздүн көлөмү көбөйө баштады да, кадимкидей. Анан ошондук менен биз сүт менен да саадык, сүт жок да саап көрдүк. Ошо музыка менен сааганда булар болсо мына чисто психологически эс алып, сүттүн көлөмүн көбөйтүп берет экен да. Ар бир бие бир орто көлөм менен 500, 600, 700 граммга чейин сүт берет. Анан ошондо бизге хотя бир 50 грамм көбүрөөк берсе дагы бизге чоң жардам да буларданчы. Ошон үчүн биз ушундай мындай жаңы технологияларды применять этип, анан ушу музыка менен саап көрөлүчү деп, музыка менен саадык. Ошондон бери бир 10 жылдан бери ушу музыка менен саап келатабыз да.
классика музыканы койгонбуз, кыргыздын күүлөрүн койгонбуз, коюп да көргөнбүз. Ушу классика музыка менен саап келатабыз. Бейлерге кандай музыка жакса ошолорун коюп беребиз дегендейчи. Ал эми бул бөлмөдө жаңы салган бээнин сүтү атайын чаначтарга куюлуп, заманбап аппараттардын жардамы менен кымыз даярдалат. Кыскасы, бул жерде саап алуудан тартып, кымыз ачытууга чейинки бардык жумуш толугу менен механизациялаштырылып, жеңилдетилген. Бул жерибиз биздин кымызканабыз. Мынакей илгертен эле кыргыздар кымыз жасап келаткан. Ошентип эле биз дагы ушу принцип менен кымызды жасап келебиз. Бирок орусда жакшы сөз бар, баягы все новое это хорошо забытое старое депчи. Убагында немистер ушундай кылып жасашыптыр, механизировать этипчи. Анан унутулуп калыптыр. Ана биз ушу немистерден калган оборудованияны тиягынан алып чогултуп минтип кайра өндөштүрүп алдык да. Анан азыр ошо муну механизировать этип биз кымызды ушу механизированный механизм менен жасайбыз да. Мынакей азыр көрсөтүп берейин. Мындай кошкондо эле мына кымызды мынтип чаап баштайт да. Белсаз эс алуу жайы алыскы жайлоодо тоонун башында жайгашып, бардык шарттары менен келген конокторду тосот. Ден соолугун чыңдап, таза абада эс алам дегендер үчүн бул жерде эң мыкты мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Бие саап ошо сүттүн аркасы менен ушул жака мындай ушундай условия келип атат да. Мынакей биякта канализациябыз бар, суубуз бар, бүт баары ошо мен ойлоп атам, ошо сүттүн аркасы менен келип атат депчи, ушунун баары. Потому что биздин кардалар келип ден соолугун тууралайбыз деп келип атышат. Мына ошолордун аркасынан ушул жактын баары гүлдөп атат. Мына ошо биз ошо тейлейбиз. Заманбап шарттар курулган экен, ошо заманбап шарттардын баарын куруп келаткан ошо сүттүн аркасы менен болуп атат. Ошо ысык суусу бар биякта, муздак суусу бар, канализация бар, ошонун баары азыркы маалдардын баары эле чоң каражат да. Ошонун баары эле сүттүн аркасы менен келип атат. Ошо андан ары алсак дагы сүт эмес, даже бейлерибиздин аркасы менен баары келип атат да. Анан ошентип ушу жылкы багып, ушул жакта биз үй бүлөбүз менен ошо оокат кылып келебиз. Чоң атабыздардын мындай айтканда жумушун улап, ошол жерде оокат кылып келатабыз да. Бул эс алуучу жайга келгендердин 80%-ын Казакстандын Алматы шаарынан келген коноктор түзсө, калган 20% жергиликтүү эс алуучулар. Бул жердин кооздугуна жана ыңгайлуу шарттарына ыраазы болгон коноктор бул жака жыл сайын 3-4 жолу келип эс алышаарын айтышат. Жылда келип, буякта самал сүзүшүп, аба ырайын этип, дем алып кайта келебиз. Уже 5 рет болду келгеним буяка. Баары жакшы, Казакстан. Мына жер жагым самал. Ошол үчүн келип кетебиз. Абасы таза, сүттү сон 4 мал бар, ичебиз, жыпжылуу сүт саалары менен ичебиз. Анан уйкуң да тынч болуп, жүрөгүң дагдыйлап, иши кылып, настроение көтөрүлөт да, ырдагың келет мындайча айтканда. Бул Белсаз жайлоосуна 2 жылдан бери келип атам. Былтыр 18 күн эс алсам, быйыл 20 күн эс алып атам. 20 күнгө келдим, элдер бир жумага 10 күн каран келсе, мен ошо жаккан үчүн, бээнин сүтү жаккан үчүн, ошон үчүн быйыл Кудай буйрса мына 1-майда келдим эле, 20-майда кетейин деп турам. Эми бул Белсаз жайлоонун айтып отурсам сөз жетпейт го. Шарты абдан жакшы, ысык суу, жайлоодо качан болчу эле ысык суу, муздак суу, жуунам десең ысык душ, бардыгы бар. Белсаз жөн гана эс алуучу жай эмес, табият менен айкалышкан өзгөчө дүйнө. Бул жерге келген ар бир мейман тоонун таза абасынан дем алып, кымыздын даамын татып, улуттук жашоонун көркүнө күбө болуп кайтып жатат. Белсаз эс алуунун жана ден соолукту чыңдоонун мыкты дареги.